Ассаламу алейкум, кадырман кыргызстандыктар, палыбандар, ат издегендер. Жалал Абад областы, Жалал Абад шаары, Тайкарага келип калдык, туугандар. Тайкаранын центринде ушундай өспүрүм сатууга коюлуптур. Ошо өспүрүмдүн ары бери бастырып, акчасын сурап билип, фигурасын бир көрөлүчү. Мына өспүрүмдүн мага мына соорусу, башынан эле соорусун көрсөтөйүн да. Мондай сору эч көрбөдүм эле. Ушундай соорулуу аттар, өспүрүмдөр кандай болот, бир жазгылачы өзүңөрдүн оюңарды. Мындай жетелеп бастыргын ары. Бул соорусу башкача экен мунун. Соорусун таңыркап карап турам мына баягыдан бери. Түз бастырчы, туруп тур. Бул улоо экен да, бул нары бассам менден качып атат бул. Ушундай соор экен, туугандар. Бери бастыр. Ушул өспүрүмдү абам өзүм ат кылам деген экен, ушу кичине тыйын керек болуп калып, сатышка туура келди дейт. Көкүрөктөрү өзү улуу экен, минги эмес экен бул. Кечээ 1 жашка, 2 жашка чыкты дедиңиз, баба? Кечээ 2 жаш болуптур мына. Туулган күнүн эле билет экен. Тишин ачып көргөндө даана болот эле. Бул тишин ачтырбайт эми бизге бул. Бул тишин ачтырыш биякта турсун, адамдан үркү бар деп болот экен. Жайлоодон 15 күн болуптур келгенде. Буну арыкта туруптур, келгенден кийин эле биякта от жебей, ысыкта кыйналып. Кең аба, бир өзүңүз сүйлөп берип коюңузчу муну. Ата тегин. Эми ата теги өз кол боло, эми атасы деле, ээси деле. Жакыныраак, жакыныраак келип алың. Келиң, жакыныраак келип алың. Бул эми алынган эмес да бул. Бул эми өзүм бейм балдар. Энеси деле өзүм бейм, атасы деле өзүм. Бу атасы ушул жерде улакка жүгүрүп жүргөн. Улакта чогулуп жүргөн. Атасын сатып жүрдүк. Атасын 8-9 асыйга чейин үйүргө коюп жүрдүм. Анан кийин уже токтонуп калдык. Алмаштырыш үчүн уже барып башка бээ ат койдук да, саттык атасын уже. Бул уже экинчи, үчүнчү балдар. Бунун акелери да бар, акелерин да үйдөн алып кетишти. Бунун өзүнүн клиенттери бар эле экен дең, э? Кудай кааласа, ошолор көрсө деле. Мына пешенесин жайлоого жөнөтөт. Ой жок эле да буну. Сатабыз деген ой жок эле. Сатабыз деген ой жок эле дең. Кыл берем деп аткан. Анан шартка байланыштуу эми неме болуп калды. Өзүбүз ат кылабыз деп аткан экен муну эми. Мына пешенесин былтыр ушу жайлоого кетип атып, жазда деген, былтыр дейм да. Аны урган экен. Машинага секирип чыгып эле ушу борт турган экен. Ошо путун азыр мына кирпичке уруп алыптыр мына жерде. Улуулугунан. Нары бери жетелеп коюш болбон. Туура түз жетелей бер, түз ошо кычкачан жетелей бер. Мына, туугандар. Ушу соорусу эле мага кызыктуу болуп атат мындай. Ушундай соорулуу аттар кандай аттар болот, бир жазгылачы. Сынчылар жазгылачы. Туура бери бастыра бер, ошо кирпичтен нары жетелей бер. Ушу басканы ушул. Минип нары бери жардасын көрсөтө албайбыз мунун. Улуу. Көкүрөктөрү да кенен экен мунун, кашка убактуу. Кашка убактары дагы жайында экен жаныбардын. Көкүрөктөрү, мен жакын жолосом үркүп атат менден. Ооба, мунун тыйынын бир жабыштырып айтайлы эми, келиң. Канча дейбиз, канча жок буну? Тыйынын эми ушу 180 деп атам, келишип сүйлөшөбүз да, келгендер болсо сүйлөшөбүз. Кам айтып беребиз. 180 000 кеми бар деп атасыз муну, а? Ооба. 2 жаш болду. 2 жаш болду мына. Кечээ 2 жаш болду бул. Кунан болду 2 жаш. Ооба. Эми мына тишин ачып көргөндө даана болот эле, эми улоо. Эми келгендер болсо мынага байлап ачса болот эми азыр эми. Ооба. Келгендер болсо ушу байлап, ооба, байлап таңып туруп ачып көрөт эми. Даана болот да, жакшы болот. Каалоочулар 180 000 кеми бар экен. Анан бул айтылыш баасы, мындай кылып эле беребиз дейт, кол бала кылып эле беребиз дейт муну. Мындай немеси келишкен адамга. Ошондой, туугандар, ушу соорусу эле мага өтө кызык болду. Бир жазгыла ачкана. Нары бастырчы болгон. Түз бастыргын. Мындай сооруну эми бир эки көргөм мен, бирок тарткан эмесмин. Анча мынча бир эки көрүп калдым эле, бирок түз бастыра бер, э? Бир башкача соору бул. Кенен бир балпыйган, куйругунун эки чекеси чыгып, куйругу ичкериде. Ошондой, туугандар, кал. Куйругун постоянно кысып жүрөт экен да, мынтип бул үркүп аткандыгы үчүнчү. Анын өзүнчө жөн жүргөндө кеңири эле жүрөт экен мынтип эле. Ошондой, туугандар. 2 жаш кунан 180 000 кеми бар болду. Каалоочулар жазып, чалып, кайрылып, Жалал Абад Тайкарага келип өзүн дагы көрсөңөр болот. Тынч болгула, бар болгула. Ассаламу алейкум.